Саламатсызбы. Алыс жакын өлкөлөрдөгү айрым жаңылыктарды сунуштайбыз. Кызматыңызда мен Али Токтокунов. Бүгүн азаттыкта. Түндүк Кореянын тегерегинде дипломатиялык аракеттер кызыды. Түндүк Корея АКШ саммитин утурлайып, Пхеньянга Сергей Лавров барды. Ким Чен Ындын оң колу болсо, Нью-Йоркто жүрөт. Нурсултан Назарбаев Казакстандын коопсуздук кеңешинин өмүрүнүн аягына чейин жетектегени турат. Өзү кол койсо эле тийиштүү мыйзам күчүнө кирет. Тажикстандын президенти Орусиянын премьер-министринен мигранттары үчүн жеңилдик сурады. Медведев ушул тапта дүйшөмбүдө жүрөт. Эми ушул жана башкалардан кененирээк. Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров Пхеньянга барып, Ким Чен Ын менен жолукту. Анын бул визити АКШ менен Түндүк Кореянын лидерлери жолугат деп күтүлүп жаткан учурга туш келди. Бир күн мурда болсо Түндүк Кореялык жогорку даражалуу делегация Нью-Йоркко келген болчу. Толугураак Кубат Касымбековтон билип алалы. АКШ менен Түндүк Кореянын лидерлеринин күтүлүп жаткан жолугушуусун отурлай дипломатиялык жүрүштөр жанданды. Бейшембиде Орус тышкы иштер министри Сергей Лавров Пхеньянга келип, Түндүк Кореянын башкы дипломаты баштаган жогорку бийлик өкүлдөрү менен сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. Бул визит расмий Пхеньяндын Сеул жана Вашингтон менен соңку сүйлөшүүлөрүндө Орусиянын өнүн жеткирүү аракети катары мүнөздөлүп жатат. Орус дипломаты Түндүк Кореянын дипломатиялык аракеттерин кубаттап, бул процесске катышып жаткан баардык тараптарды жоопкерчиликти түшүнүүгө чакырды. Анын бул сапарынын алдында Нью-Йоркто дагы бир олуттуу жолугушуу болду. Бул шаарда шаршемби күнү Түндүк Кореянын лидери Ким Чен Ындын оң колу деп саналган генерал Ким Ён Чхол менен АКШнын мамлекеттик катчысы Майк Помпео кездешип, чогуу тамактанышты. Ким Ён Чхол акыркы 18 жылда Кошмо Штаттарга келген биринчи Түндүк Кореялык жогорку расмий өкүл болуп калды. Ал Помпео менен 31 майда да жолукканы турат. АКШнын мамлекеттик департаменти эки өлкө лидерлеринин саммитине даярдык көрүү үчүн бир эле маалда үч жерде сүйлөшүү өтүп жатканын билдирди. Сингапур же демилитаризация аймагындагы кесиптештерибиз болобу, менимче жолугушууларда жүргөн ар бир топ өз тармагы боюнча сүйлөшүүлөрдү өткөрүп жатат. Алардын деталдарын айта албайм. Бирок бул маселе боюнча бир жыл мурдагы, 6 ай мурдагы абалды эске алганда бүгүн болуп жаткан окуялар жакшы таасир калтырат. Ким Чен Ын менен АКШ президенти Дональд Трамптын саммити 12 июнда Сингапурда өтөт деп белгиленген. 24 майда Трамп ким менен жолугушуусун токтотконун, буга расмий Пхеньяндын билдирүүлөрүндөгү ачык кастык себеп болгонун жарыялаган. Түндүк Корея болсо сүйлөшүүлөрдүн бир тараптуу жокко чыгарылышына бушайман экенин, Трамптын чечимине карабай диалогду улантууга даярдыгын маалымдаган. Бирок эки күндөн кийин Трамп бул саммит өтүшү мүмкүндүгүн ишара кылган. 26 майда Түштүк Кореянын президенти Мун Чжэ Ин Түндүк Кореянын лидери Ким Чен Ын менен кайрадан чек ара аймагында жолуккан. Дал ушул Панмунжом аймагында АКШнын Сеулдагы элчиси жетектеген делегацияда расмий Пхеньяндын өкүлдөрү менен жолугуп, эки өлкө лидерлеринин тарыхый деп мүнөздөлө турган саммитин талкуулап жатышат. Буга чейин АКШнын кызматтагы бир дагы президенти ар кыл аскердик сыноолору менен эл аралык коомчулуктун сынына кабылган Түндүк Кореянын бир да лидери менен расмий жолуккан эмес. Кубат Касымбеков, Азаттык. Улантабыз. Палестинанын Газа секторундагы акыркы катышуулар улуттар уюмунун коопсуздук кеңешиндеги атайын жыйында каралды. Мунун алдында Хамас кыймылынын ракета жана миномет соккуларына жооп иретинде Израиль Газадагы буталарга аба соккуларын жаадырган болчу. АКШ коопсуздук кеңешине Хамастын аракетин айыптаган резолюцияны сунуш кылып, бирок ал Кувейттин каршылыгынан улам өткөн жок. Эрнист Нурматов бул чөлкөмдөгү абал тууралуу толугураак айтып берет. Коопсуздук кеңештин 30 майда АКШнын өтүнүчү менен чакырылган чукул отурумунда улуттар уюмунун жакынкы чыгыштагы тынчтык жараян боюнча атайын чабарманы Николай Младеновдун маалыматы видео байланыш аркылуу угулду. Менин чочуганым акыркы 2 күн Израиль менен Хамас ортосундагы жаңжалдын 2014 жылдан берки эңири курчушу болду. Бул баарыбызга согуштун босогосуна канчалык жакындаганыбызды эскертти. 28-30 майдын аралыгында Израилдин коргонуу күчтөрүнүн маалыматына караганда Газадан Израилге ракета жана миномет снаряддары 216 ирет атылган. АКШ элчиси Ники Хейли жыйында сөз алганда Хамастын аракеттерин айыптоо менен долбоорун алар даярдаган билдирүүнү кабыл алууга чакырды. Бирок АКШ сунуш кылган билдирүүгө Вашингтондун Перс булуңундагы союздашы
Коопсуздук кеңештин араб өлкөлөрүнөн туруктуу эмес мүчөсү Кувейт тосмо койду. Кувейттин түшүндүрмөсүнө караганда, алар мунун ордуна Палестинанын жакын тургундарын коргоону караган резолюция кабыл алууну сунуштоодо. Аймагы Газа секторунан аткланышына жооп кылып, Израиль Палестинанын Хамас кыймылы башкарган, бул бөлүгүндөгү буталарга аба соккуларын жасаган. 30 майда ок атышуу токтотулганы жарыяланганда, Израилдин премьер-министри Биньямин Нетаньяху каршы тарапка эскертүү сөздөрүн жолдоду. Бир нерсе анык, алар бизди сынаса, мунун кунун дароо төлөшөт. Эгер сыноону улантышса, кунду андан көп төлөшөт. Ал эми мунун алдында Палестин автономиясынын президенти Махмуд Аббас өзү башкарган Фатх кыймылынын жыйынында Израилдин аракеттерин катаал агрессия деп атап айыптаган. Бул оккупанттар тынчтыкты каалабагандыгын көргөзүп жатат. А биз болсо тынчтыкты каалайбыз жана талап кылабыз. Буга чейин Хамас кыймылы март айынын соңунан май айынын ортосуна чейин Газа сектору менен Израилдин чек арасында нааразылык жүрүштөрүн өткөргөндө эки ири кагылыш болуп, алардын учурунда жүздөй палестиндин өмүрү кыйылган. Эрнист Нурматов, Азаттык. Эми коңшуларга келели. Нурсултан Назарбаев Казакстандын коопсуздук кеңешин өмүрүнүн аягына чейин жетектеген турат. Тиешелүү өзгөртүүнү Казакстан парламентинин жогорку палатасы сенаты колдоду. Эми президент өзү кол койсо эле жаңы мыйзам күчүнө кирет. Оппозициядагылар бул мыйзам Назарбаевдин бийликти өз колуна топтоо процессиндеги маанилүү баскыч болуп калат деп жатышат. Айнура Жекше кызынан толук билели. Парламент колдогон мыйзам долбооруна ылайык коопсуздук кеңешинин макамы эми конституциялык кылып өзгөртүлөт. Мурда ал кеңеш берчү орган гана болуп келген. Долбоорду бир жума мурун төмөнкү палата мажилис жактырган. Алымча кошумчалар Нурсултан Назарбаевке өлкөнүн биринчи президенти жана эл башы катары кеңештин туруктуу төрагасы бойдон калышына жол ачат. Бул гана эмес, болочок президент да ага отчет берип турмакчы. Мыйзам долбоорунда коопсуздук кеңешинин курамын президент төрага менен макулдашып дайындалат деп айтылган. Конституциялык орган улуттук коопсуздукту, ички саясий стабилдүүлүктү камсыздоо, конституциялык түзүлүштү, көз карандысыздыкты коргоо максатында бирдиктүү мамлекеттик саясатты жүргүзүүнү координациялап турат. Оксун сол көрөгөндүгү бар, соксун оксунун осо халкаралык аренадагы өзүндүк авторитети бар. Сондуктан коопсуздукту шешетин осындай авторитет менен белсенділіктердің барлығы ескерилип отурып, сондай бап кабылданды деп. Жаңа президенттин жумусуна бул кедерги болмой ма? Эч кандай да кедергиси болмойт деп өзүм ойлойм. Өткөнү бул консультативдүү кеңеш. Бул жерде авторитарлык шешим болмойт, ал кеңештин өзүнүн биригип чечетин чечими. Сондуктан ал эч кандай да бири-бирине карама-каршы келмейт деп. Айрым оппозициялык саясатчылар жана укук коргоочу активисттер бул мыйзам Назарбаевдин бийликти өз колуна топтоо процессиндеги маанилүү баскыч болуп калаарын айтышат. Оппозициядагы коммунисттик партиянын мурдагы жетекчиси Серикбол Сынабилдин Назарбаев коопсуздук кеңешинин төрагасы катары өзүнүн жеке коопсуздугун бекемдейт жана кошумча кепилдиктерди талап кылышы мүмкүн деп эсептейт. Укук коргоочу Сергей Дубановдун пикиринде Назарбаев бийликтен кеткенде номиналдуу президентти калтырат. Ал кабыл алынган чечимдерди гана аткарып турмакчы. Аны жана бийликтин башка бутактарын Назарбаев өзү жетектейт деп болголойт укук коргоочу. 78 жаштагы Назарбаев Казакстанды СССР мезгилинен бери башкарып келатат. 2015 жылы ал кезектеги 5 жылдык мөөнөткө шайланган. Быйыл март айында парламенттеги кайрылуусунда эл башы бийликтен жакын арада кетпей турганын ишара кылды. Айнура Жекше. Сиз көргөн бул жаңылыктар биздин сайтыбызда дагы бар, дареги Азаттык Чекиторг. Эми башка дагы окуяларга кыскача токтоо кетейин. Борбордук Америкадагы Никарагуа өлкөсүндө өкмөткө каршы акциялар кайрадан жаалдуу кагылышка айланды. Күбөлөр ондогон адам жаракат алды, бир нече киши өлдү деп жатышат. Адеп толкундоо апрелде башталган. Эл социалдык камсыздоо төлөмдөрүнүн көтөрүлүшүнө, пенсиянын азайтылышына каршы чыккан. Бийлик ага катаал чаралар менен жооп берген. Эл аралык мунапыс укук коргоо уюму билдиргендей, ошондогу полиция менен тиреште 80 ашуун адам өлүп, 900 жаракат алган. Андан кийин көчөгө агылган эл эми бүтүндөй бийлик жетекчилигин президенттин кызматтан кетишин талап кылып жатышат.
Бейшембиде АКШ Евробиримдиктен импортолгон болот менен алюминийге салык киргизиши ыктымалдыгы кабарланууда. Президент Дональд Трамп март айында эле АКШ сатып алчу алюминийге 10%, болотко болсо 25% салык салынаарын жарыялаган. Муну улуттук кызыкчылык, ички металл өндүрүүчүлөрдү колдоо аракети деп чечмелеген. Бул салыктар 1-июнга чейин Евробиримдикке салынбай, тиешелүү сүйлөшүүлөр жүрмөк. Бирок андан азырынча майына чыкпай, Евробиримдик өз кезегинде АКШ салыктарды көтөрсө, дүйнөлүк соода уюмуна кайрылаарын эскерткени кабарланды. Тажикстан Орусиядагы мигранттары үчүн жеңилдик сурады. Маселени 31 майда орус премьер-министри Дмитрий Медведев менен тажик президенти Эмомали Рахмон талкуулады. Президенттин маалымат кызматы ГЭП тажик эмгек мигранттарынын ал жактарда жүрүүсүн жеңилдетүү, социалдык камсыздоону жакшыртуу, алардын орусиялык эмгек базарына тартуудагы уюштуруу иштери тууралуу болду деп кабар таратты. Медведев дүйшөмбүгө 30 майда барган, 1 июнда ушул эле шаарда өтө турган КМШ мамлекеттеринин өкмөт башчыларынын саммитине катышат. Бириккен Араб Эмирлигиндеги белгилүү активист Ахмед Мансур шаршембиде 10 жылга кесилип 270 000 доллардай айыпка жыгылды. Ал 2017 жылдын март айында кармалып, социалдык сайттарда бийликти мазактады жана диний кастыкты козутту деп айыпталган. Мансур монархиялык бийликтин сынчыларынын бири. Эл аралык укук коргоочулар активисттин камалышы ой пикирди эркин билдирүү укугун бузууда деп сындап, Дубайдагы бийлик ээлерин Мансурду бошотууга чакырып келишет. Украина президенти журналист Аркадий Бабченконун өлүмү тууралуу кабар атайлап уюштурулган акт болгонун билгенин бүгүн аны кабыл алуу учурунда айтты. Орусия аймагынан уюштурулган журналистке чабуул Украинадагы жагдайды дестабилдештирүү аракети деп баалады президент Порошенко. 29 майда Бабченкону белгисиз адамдар атып кетишти деп кабар тарап, анын эртеси тирүү экени билинген. Украина атайын кызматтары Кремльди катуу сындаган журналисти өлтүрүүгө буйрутманын бетин ачыш үчүн ушундай окуя ойлоп табышканын билдиришти. Бул кабарга эл аралык журналисттерди коргоо уюмдары тынчсызданып, атайын операцияны ишке ашыруу үчүн Бабченкону өлдү деп жарыялоо канчалык негиздүү болгон деп Украин бийлигине суроо салды. Орусия болсо бардык айыптоолорду четке кагууда. Кыска аралыкка жүгүрүү боюнча олимпиаданын 8 жолку чемпиону Усейн Болт эми футболдо күчүн сыноодо. Шаршембиден тарта атактуу спортсмен Норвегиянын Стрёмсгодсет командасы менен машыга баштады. 31 жаштагы ямайкалык жөөгүлүк былтыр чоң спорттон кеткенин жарыялаган. Болттун командасы 5 июнда Норвегиянын жаштар курамасы менен жолдоштук беттеш өткөрөт. Ал эми 10 июнда болсо Британиянын Манчестер шаарындагы кайрымдуулук оюнуна катышат. Бул тапта перулук археологтор кадимки эле дрондун жардамы менен байыркы тарыхый эстеликтерди табышты. Байыркы геоглифтер же тоо бетиндеги сүрөттөр Түштүк Америкадагы бул өлкөнүн Түштүк Гиптасында экен. Болжол менен тарыхый табылгалар 2000 жыл мурда тартылган деп Маданият министрлиги кабарлады. Пальпа платосунда мындай сүрөттөр бар экени мурдатан белгилүү болчу. Атургай ЮНЕСКОнун маданий мурастар тизмесине киргизилген. Ошентсе да тоо бетиндеги 25 геоглифтин көбү алида иликтенбептир. Буга чейин белгилүү болгон фигуралардын жанынан жаңыларын таптык. Геоглифтерди тартуу салты болжол менен биздин эрага чейинки 500 жылдары жаралган. Ал антропоморфтук сүрөттөр дөбөдөңдөргө тартыла баштаган паракас маданиятына таандык. Окумуштуунун айтымында мындан тышкары мышык, жылан, канаттуулар жана башка мифтердеги жандыктардын элестери түшүрүлгөн чиймелер дагы бар. Жаңы байкалган сүрөттөрдүн арасында касатка кити жана бийлеп жаткан сыяктанган аялдын элеси бар. Тилекке каршы аймактагы геоглифтер бердеги жерлерди уруксаатсыз айдап колдонгон дыйкандардан жана жакын жердеги кан жолдон өткөн унаалардын газынан жабыркоодо. Ушул жана башка жаңылыктарды сиз биздин сайтыбыздан таба аласыз. Дареги албетте Азаттык Чекит.org. Ошондой эле биздин видеолорду бардык социалдык тармактардан, YouTube'дан же Facebook'тан көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттыгынын алгысы, Азаттык Медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта калыңыз.